Келип, момунча элге даам сыстырып, бул эң чоң сооп, эң чоң. Бир чыны чай ичсе дагы, мына Алла Таалам ошону соопко каттайт экен. Айланайындар, ынтымактуу болгула. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Ичи тарлык кылбагыла. Бирөө көтөрүлүп депутатка койсо, «Менин балам коймок, менин балам коймок» дебегиле, билимине карагыла, улууну урматтагыла, кичүүнү ызааттагыла. Айланайын, ынтымакка келген кишилер ырыстуу болот, кешиктүү болот. Айланайын, эми мына бизге келип, мына Аламүдүнүбүз касиеттүү, жакшы жер. Касиетиңен, айланайын, Аламүдүн, Аламүдүндүн суусунан келип, мынакей балдар чакырып, силерден бата алалык, ушу саяктын эмелери келсин деп, мына жети атаны сыйлап чакырып отурат. Ал ыраазы болсун, келген силер ыраазы болгула, сыйлаган биз ыраазы бололу. Айланайын, жаманыбызды жакшырып, жакшыбызды ого чыгарып, бир муштумга келип, өркүндөп өсүп, саяк болгон жердин түндүгүңөр бийик болсун Ала Тоодой, уугуңар жакшы балдар чыгып улансын, керегеңер жакшы келиндер келип, жакшы гений бала төрөп, керегиңер кеңейсин. Босогоңор ар бириңер дайым ушундай ак дасторкондо, майлуу сүттүн үстүндө жүргүлө, босогоңор майлуу болсун, жарыгым, жолуңар шыдыр болуп. Мына биз Нурбекти шайладык. Нурбегибиздин иши илгерилеп, Нурбекти жетелеп, баарына көндүр. Могу ата тегин тааныбаган, баягы жети атасын билбеген жетилип эчтеке билбейт деген кыргыздын сөзү бар. Жети атабызды тааныдык, жети атабызды жаздык. Силерге чоң рахмат, жарыгым, аман болгула. Саяк бүткөн жердин баары тең керлиген жигиттери баатыр болсун, келиндери керемасандай болгон жакшы келиндерден болсун, кыздарыбыз кылыктуу болсун, кемпир чалдарыбыз калыс болсун, баладан алыс. Эл аман, журт аман, эл ичинде биз аман. Дайым ушундай саяктар, дайым ушундай толтура дасторкондун үстүндө жүргүлө, кемибегиле, атаанда.